Аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. Өткөн айдагы Нарын облусунун Жумгал районундагы окуучунун өлүмү мектеп рекетчилигин күчөп бараткандыгынан кабар берип, тартип сакчыларына коңгуроо кактым. Деги эле учурда ар бир мектептеги мындай көрүнүш коомдун башкы маселесине айланып бараткандай. Ал эми бул маселени алдын алууга иш жүргүзгөн тиешелүү органдар рекетчилик боюнча конкреттүү факты жоктугун айтышып, аракеттер көрүлүүдө дешүүдө. Кабарчыбыз Мирлан Абдылдаев Нарын облусундагы кайгылуу окуянын себептерин билип көрдү. Жумгал районуна караштуу Көкөй айылындагы орто мектептин 11-чи классынын окуучулары өздөрүнүн кичине балдарга салык салып мектептин жер төлөсүнө алып кирип савашкан. Улуу балдардан токмок жеген 9-чу классынын окуучусунун бири катуу урулган соккудан улам эсин жоготуп, ошол жерден жан берген. Бул окуя боюнча жергиликтүү ички иштер бөлүмү тарабынан кылмыш иши козголуп, сабалган бала 2 айга камакка алынды. Бирок маркум окуучунун энеси Гүлкакы Бабатаева уулун жалгыз эле бирөө сабаган эместигин айтып, буга убагында көзөмөл кылбаган мугалимдерди күнөөлөп жатат. Эч ким айткан эмес, бул жерде мугалимдердин шалаакылыгы, бул жерде эч кандай балдарга көңүл бөлбөй калышкан. Мен баламды окууга кетирип өлүп келет деп эч ким ойлобойт. Мен баламды мектепке жибердим да, менин балам өлүп келгенден кийин согушка жиберген жокмун. Эми жөнгө акыйкаттык менен эле мыйзам түрүндө күтөм ушул баламды, ушул жеке эле баламга ошол чалак мугалимдер да күнөөлүү да. Эгерде ушул окуя мектептен сабактан кийин 12:30 же 1:00 болсо, жооп беришмек эмес. Мектептин тартипсиздиги жогунан балдар ошондон пайдаланынан бирине налог салып атышат. Ошол жанагы жабылбаган жана менин балам жанчылып жаны чыккан подвал деле ошол мектеп курулгандан бери келатат, ушул жабылсын. Буга чейин далай балдар, ата энелер жыйналыш өткөн, ушул тууралуучу подвалга кирет, балдарга налог салат экен. Мектеп рекеттери көбүнчө жашыруун, ур соккуусуз жана эч ким билбей кала тургандай сабаттуу салык салууда дейт адистер. Андан да мурдагыдай акчаны түз албай, телефонго бирдик салдырып, же суусундук, ичимдик сатып алдырган учурлар көп. Ал эми салык берген окуучулар бул жөнүндө ата-энесине же мугалимине эч нерсе айтпашы керек. Эгер билгизе турган болсо, ушакчы же стукачатка конушат. Бул мектеп окуучулары үчүн уяттуу иш. Андыктан мектепте азыр чыдап сен салык төлө, кийин чоңойгондо сен дагы салык аласың деген тартип бекем орногон. Деги эле мектеп рекетчилиги ар бир мектепте, ар бир класста болуп келген жана боло берет деген оюн айтат атын атагысы келбеген Нарын шаарынын мектептеринин биринин 11-чи классынын окуучусу. Ал балдарды бир гана салык салуу менен гана уртокмок албастан өзүнө рахат алуу менен тарбия беребиз деген ойдо. Бул сабак деген 5-чи класстан башталат, 7-чи класста деген уже сабай баштайт, катуу сабай баштайт, 11-лер үстүмдүк көрсөтүп. 7-чи класста көрөсүң эмне деген токмок экенин, башталышы жакшы болот. Бир тийип коот, чаап коот, тыйындырайт, тыйын бербесең сабайт, алтын таяк деп коот. Элдин баарын тизет, сен эркек болсоң, мындай дорожкадан өтөсүң дейт. Ал дорожкадан өтсөң, сен деген ал алтын таяк, 11-лердин уважениясын аласың. Өтө албасаң, сен кыстаке бойдон калып кала бересиң. Школдо болуп келет, бул эч ким деле токтото албайт бул немени. Биз токмок жегенбиз. Биз да көрсөттүк кичинекейлерге, бирок биз тарбия катары көрсөттүк. Биз сабабай койсоң, алар деген башыңа чыгып кетет, же сен деп алат, же айткан сөзүң укпайт мектептен. Сабайсың, айла жок. Же саламың түс бербейт. Ошондуктан сабайчубуз, сабап келебиз, сабай да беребиз. Беймаалым айткан мектеп окуучусунун мындай оюнан улап кадимки армияга кызмат өтөгөн аскерлердин дедовщина системасы элестелет. Ал эми бул мектеп рекетчилигинин алдын алуу максатында Нарын шаардык билим берүү бөлүмү бир катар иштерди алып баргандыгын айтат. Алар окуучулар мектептен тараган убакта дагы түнкү рейд жүргүзгөн экен. Бул тууралуу аталган бөлүмдүн башчысы Улан Турсулов айтты. Ушул шаардын мындай маанилүү жерлеринде жайгашкан соода түйүндөрүнө, дүкөндөрүбүзгө дагы келип, алар менен да иштешип чыктык. Ошо 18 жашка толо элек өспүрүмдөргө тамеки, насвай, спирт ичимдиктерин кандай жеңил болобу, күчтүүсү болобу, жалпы эле спирт ичимдиктерин сатпоо,
Биз тууралуу жана өкмөттүн топтому менен тааныштырып, жергиликтүү кеңештин топтому менен силер менен дагы иштешип атабыз, ушул магазиндин ээлери менен да. Нары шаардык социалдык өнүгүү башкармачылыгынын балдарды коргоо жана үй бүлө баалуулуктары бөлүмүнүн адиси Кылыч Мамбеталиев мектептеги рекетчиликти жоюуга ата эне, мугалим жана мектептин активист балдары жапа тырмак киришүү менен гана чечилерин айтат. Ай сайын жанагындай айласып кеткен жана адеп башаты, ыйыкаты жок казыят менен чыктык да. Казыят кошо чыгып мектептерге барып ай сайын зомбулук кылбагыла, мыйзам боюнча моундай жооп бересиңер, 14 жаштан үйдө мыйзам астында жооп бересиңер, тиги болгон болгон метод бар. Ар мектепте азыр телефон доверие бар, прокуратураныкы бар, мэриянкы бар, балдарды коргоо бөлүмүнүкү бар, гарананыкы бар. Эми мына жакында эле социалдык өнүгүү министрлигинин балдар үчүн ишеним телефону ачылды, кыргызский иштейт күнү түнү 111 деген. Бүт мектептин баарына айтылды, мектептин баарын чаптап чыгылган да. Анан факт боюнча азыр Нарын шаар боюнча фактически школьный рекет жок да. Рекет деген эмне? Бул да, бул акча салмай да. Ну бар кээде мектептерде болот, балдар менен балдар урушуп кетишип, түртүшүп кетип, бөлүшүп кетип окуучуларчы. А именно бизге акыркы 3-4 жылдан бери айтсам болот, 5 сом салып 10 сом салды деген факт катты эле. Ушул жылдын сентябрь айынан бери эле ички иштер органы Бишкек шаарында өспүрүмдөрдүн 9 мушташ фактысын каттаган. Бул тууралуу коомдук коопсуздук башкы башкармачылыгынын өспүрүмдөр менен иш алып баруу бөлүмүнүн жетекчиси Азамат Абдрахманов билдирди. Анын айтымында бул кылмыштуулукту алдын алуу үчүн алардын ата энелери менен иштешүү оң натыйжасын берет деген пикирде. В данное время не только с несовершеннолетними. Азыркы убакта бир гана жашы жете элек өспүрүмдөр менен гана иш алып баруу аздык кылууда. Алардын ата энелери да түшүндүрүү иштерин жүргүзүүсү зарыл. Анткени ал балдарга ата энелери тарбия берет. Аларга өспүрүмдөр менен кандай сүйлөшүштү, аларга кандай мамиле жасашты үйрөтүш керек. Алар балдарын көзөмөлсүз калтырбашы керек. Анткени азыр бардык ата энелер күн бою жумушта болушат. Алар балдарын каяка барды, эмнеге кызыгып жүрөт сурашпайт. Бул нерселер ар бир ата эненин көңүлүнөн сырт калып жатат. Ошондуктан бул жерде ата эненин баланы тарбиялоодо ролу абдан чоң. Что сделал? Где он был? Поэтому необходимо проводить профилактическую работу каждый родитель своим ребенком. Кыргызстанда 2000ден ашуун мектеп бар. Балдардын укугун коргоо лигасы коомдук уюмунун жүргүзгөн изилдөөсүнө караганда ар бир мектепте рекетчилик бар деген жыйынтыкты чыгарышкан. Бирок фактылар бирин-сирин эле кездешет. Себеби алар ата-энесине да мугалимдерине дагы айтышпайт. Аталган уюмдун адиси Назгүл Турдубаева мектептеги өспүрүм балдар менен болгон профилактикалык иштердин жетишсиздиги мектептердеги массалык мушташты жана рекетчиликти күчөтүп жатат дейт. Это уже не случилось ни за один день. Азыркы болуп жаткан мектептердеги мушташ жаңы чыккан көйгөй эмес. Бул канчадан бери жетилип, жетишчегине жетип калган. Мектептеги мугалимдер жетиштүү деңгээлде түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдөн аксап атышат. Андан тышкары өлкөдөгү тышкы миграциянын күч алышы бул көйгөйдүн башкы маселеси. Балдарын ар кимдин колуна тапшырып кетишет. Ал балдар болсо жетиштүү тарбия көрбөй, бири бирин кордоо, салык салуу жолду тандап атышат. Их безопасности. 20 октябрда Бишкектеги номер 38-чи орто мектебине олимпиадалык резерв мектебинин 80 окуучусу кирип келип, мектеп окуучуларына, мугалимдерине кол салышкан. Министрликтин маалыматы боюнча спорт мектебинин балдарынын колунда башына мык кагылган таяктар болгон. Мектептин директору жана мугалимдери аларды токтотууга аракет кылышканы менен майнап чыккан эмес. Мугалимдер эптеп башталгыч класстарынын окуучуларын жашырууга жетишкен. Спорт мектебинен келген балдар эшик терезелерди талкалап салышкан. Натыйжада 6 бала жабыркап, мамлекеттик комиссия түзүлүп, олимпиадалык резерв мектебинин жетекчилиги иштен алынды. А бирок буга чейин эки мектеп ортосундагы конфликт болуп, окуучулар бычакташып кетип, кылмыш иши козголгон. Бара-бара рекетчилик башкача даражага чыгып баштады деп айтсак болот. ИИМдин расмий маалыматы боюнча 4 айдын ичинде 93 опуз алуу фактысы катталды. Эгер мурун жумасына окуучулар 50 сом сурап салык салса, азыркы талаптар мындан 2 эсе жогору. 200 сомдон баштап 500 сомго чейин барат. Эгер окуучунун аталган сумманы алып келбесе, карасы 2000-3000 сомго чейин өсүшү мүмкүн. Ал эми массалык мушташтар мурун эле болуп келген. Бирок мектепти чогуу талкалап, мугалимдерди көзгө илбей, билимканага кол салуу көрүнүшү азыркы окуучулардын аң сезиминин багытын так көрсөтүүдө. Мектеп рекетчилиги жаңы даражага чыгып, жаңы муундун күчтүүлөрү системаны ортого салат. Ал эми мындай муунду биз өзүбүз, ата-энелер, мугалимдер башкара алабы, таасир бере алабы? Мындай муун үчүн ким лидер, кимди идеал тутушат деген суроого тартыш жаралууда.
Милан Абдылдаев, Атайын IWPR үчүн. Силер тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.